Коронавирустун очогу болгон Ухан шаарында инфекция менен ооруган адам калган жок. Дүйнө элинин үшүн алган коронавирус пандемиясынын очогу болгон Кытайдын Хубей провинциясындагы Ухан шаарындагы ооруканадан 12 адам чыгарылды. Муну менен аталган шаардагы ооруканаларда коронавирус менен ооруган бир дагы адам калган жок. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Кытайдын гигиена жана саламаттыкты сактоо боюнча мамлекеттик комитетинин өкүлү Ми Фенгдин айтымында мындай натыйжага өлкөнүн бардык булуң бурчунан ушул шаарга жиберилген дарыгерлердин талыкпаган эмгеги себеп болгон. Буга чейин 24-апрелде Ухан шаарында коронавирус менен катуу ооруган акыркы адам айыгып чыкканын маалымдаган. COVID-19 бейтапка жумшалган акчанын чыры. Кыргызстанда COVID-19 жугузуп алгандарды дарылоо, обсервацияда жаткандарды кароо толугу менен мамлекеттин эсебинен ишке ашууда. Республикалык штабтын 25-апрелде өткөн брифингинде саламатты сактоо министри Сабиржан Абдыкаримов коронавирус менен ооруган бир бейтапты дарылоого кеткен чыгым тууралуу маалымат берди. Министр Абдыкаримов дарылоону каржылоо 4 түрдө ишке ашып жатканын билдирди. Коронавируска чалдыккан бейтаптар акысыз дарыланат. Бардык чыгашалар бюджеттен каржыланат. Дары-дармек, медициналык каражаттар алынат жана ооруканага жаткандыгы орундугу үчүн төлөнөт. Дарылоо орунун түрүнө жараша 4кө бөлүнөт: жеңел, орто, оор жана өтө оор. Илдет кандай түрдө өтүп жатканына жараша дарылоого 7988 сомдон баштап 118807 сомго чейин сарпталат. $3000 коомчулукту дүрбөттү. Бирок 24-апрелде өткөн республикалык штабтын брифингинде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев коронавирус менен ооруган бейтапка болжол менен Өзбекстандагыдай эле $3000 каражат кетип жатканын айткан. Анын бул сөзү коомчулукта дароо кызуу талкууга алынды. Көз карандысыз эксперт Айбар Султангазиев министрдин орун басары сөзүнөн жаңылып калды деп ойлойт. Менимче министрдин орун басары Нурболот Төлөшович капыстан эле суроо берилсе адашып калды окшойт. Бир бейтапка $3000 кетиши мүмкүн эмес да. Абдан оор болгондо деле анчалык кетпесе керек. Калетранын бир банкасы $60-70 турат. Анын баарын бир бейтап ичпейт, жарым эле кетет. Балким дарыгерлер медайымдардын иш акысы, оорукананы кармоо сыяктуу кошумча каражаттарды да кошуп эсептеп жатышкандыр. Канткен күндөн деле анча каражат кетиши мүмкүн эмес. Маалымат ачык эмес. Саламаттыкты сактоо министри расмий түшүндүрмө берген акча кантип эмненин негизинде эсептелгенин билүү үчүн милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна кайрылдык. Бирок бул орган министрлик талап кылган акчаны гана төлөп бериши турганын билдирди. Ушул эле фонддун байкоочу кеңешинин мүчөсү Чынара Бакирова маалымат ачык болбогондуктан коомчулукта күмөн сануу, нааразычылык күчөп жатат деген ойдо. Биз тийиштүү органдардан чогулган жана бөлүнгөн акча кайда кетип жатканын, дарыланууга канча корогонун талап кылып эле жатабыз. Бирок жооп ала элекпиз. Мынча түштү, баланча сумма короду деп эле айтып жатышат. Деталдаштырылган акчанын отчетун көрө элекпиз. Ичибизден элдин акчасына тийбестер, анча катуу кетишпейт чыгар деп ишенгенибиз менен ачыктык жок болуп жатпайбы? Расмий документтердин чынын айтайынбы, көрө элекпиз. Кайсы дарылар канча калынганы белгисиз. Бейтаптар кайсы дарыны канча маал ичиши керек, абалы оорлосо кандай жабдуу талап кылынарын такташ үчүн 1-апрелде министрликтин алдында илимий консультативдик кеңеш түзүлгөн. Дарылар боюнча кеңеш берүүчү Кыргыз-Орославиян университетинин окутуучусу, медицина илимдеринин кандидаты Аида Зурдинова ага мүчө болгон. Кытай, Европа дарыгерлеринин коронавирус жугузуп алып, акыбалы оорлошкон бейтаптарды дарылоо тажрыйбасына таянуу менен ВИЧ инфекциясына каршы дарыларды берүү сунушталган. Бирок аны кайдан, канча калып жатканы тууралуу маалыматы жок экенин билдирди. Ушул дарыларды канча калып жатканын айтып койсо эмне болот? Маалыматты жашырууга негиз барбы? Албетте, оор абалга түшкөндөрдү оорукана куткарып жатат. Плазма коюп, балким дагы башка аппараттарга туташтырган чыгар. Плазма деле кымбат турат. Эми жаңы аппарат сатып алса деле кандайдыр бир эсеп кысабы болот да. Алар бизден сураган да жок. Дарыны кантип сатып алабыз, кантип эсептейбиз десе балким кеңеш бермекпиз. Мен эми кеңеш катары эле маалыматтарды дарыгерлерге жазып жатам. Коронавируска каршы республикалык штабтын акыркы маалыматында Кыргызстанда коронавирустан 345 адам айыккан, 312 адам ооруканада жатат, 6-нун абалы оор, 8 адам каза болду. Аларда дүйнөнүн көптөгөн мамлекеттеринде коронавируска каршы вакцина сыноодон өтө баштады. Айрым бейтаптар кан кусуп кыйналууда. Ош облус аралык клиникалык ооруканасынын башка дарыгеринин орун басары Кадырбек Атибаев учурда COVID-19 илдетине чалдыккан бейтаптарды кесиптештери менен бирге дарылап жатат. Кадырбек мырза, сиздер бир айдан бери коронавируска кабылган бейтаптар менен иштеп жатасыз. COVID-19 илдетине чалдыккан бейтаптардын организминде кандай өзгөрүүлөр болот экен?
Биздин ооруканада дарыланып чыккан бейтаптарды алып карай турган болсок, ооруга чалдыккандардын 70% жеңил түрдө, 20% орточо оор, ал эми 10% өтө оор абалда өтүп жатат. Өзгөрүүлөр көбүнчө өпкөсүндө болууда. Аба жетишпей, деми кыстыгып, тамагы буулуп, булчуң эттери ооруп, жөтөлүп жатышат. Оор абалдагы бейтаптардын өпкөсүндөгү альфеолалары жарылып, ириң толуп кетүүдө. Акыркы маалыматтарга ылайык, Кыргызстанда 695 адамдан COVID-19 илдети табылса, алардын 395'i айыгып чыкты. Илдетке чалдыккандарды кандай ыкма менен дарылап жатасыздар? Дарылоо ыкмалары вируска каршы, эгер өпкө сезгенген болсо, ага каршы антибиотиктерди берип жатабыз. Ал эми өтө оор ДВС синдром деп коёт. Аларга плазма куюп жатабыз. Ар бир бейтаптын анализдеринин жыйынтыгына жараша ар башкача дарыланып жатат. Дүйнө жүзүндө медицина тармагынан алынган тажрыйбанын негизинде, мисалы Орусияда, Кытайда, Францияда жана Японияда вируска чалдыккандарды кандай дарылап жатышса, бизде да ошонун негизинде вируска каршы жана антибактериалдык терапия болуп жатат. Учурда ооруканада иштеп жаткан дарыгерлердин арасында ооруну жугузуп алгандар көп болуп жатат. Мунун себеби эмне? Коргонуу каражаттарынын жетишсиздигиби же андан башка да себептери барбы? Биз эгерде өзүбүздүн оорукананы алып карай турган болсок, бул ооруга жакшы даярдыкта болгонбуз. Себеби бизде чумага каршы атайын коргонуучу костюмдар бар. Анын үстүнө биздин ооруканада 2 инфекциялык бөлүм болгондуктан коргонуу каражаттары жетиштүү эле болчу. Бул жерде дарыгерлердин жугузуп алышынын дагы бир себеби биздин элдин психологиясынанбы же билбейм, ооруганын же оорулуу контакт болгонун жашырып, бизге кадимке эле бейтап болуп келип кайрылып, оорунун белгилерин так айтпай койгондуктан дарыгерлер ооруга чалдыгып жатат. Негизинен көпчүлүк дарыгерлердин вирусту жугузуп алышы ушундай болуп жатат. Жөнөкөй бейтап болуп келип дарыланып, же үйлөрүнө биздин үй-бүлөлүк дарыгерлер барганда жөтөлгөнүн же дагы башка симптомдорун жашырып, жөнөкөй эле сасык тумоо болдук деп коюшууда. Аларды текшере келгенде эле вирус бар экени аныкталып жатат. Ошон үчүн дарыгерлер арасында вирусту жугузуп алуу күчөп жатат. Ошондуктан жарандар, суранып кетерим, дарыгерлерге баарын ачык айтыңыздар. Кыргызстанда вирус жок нерсе, бул калп деп ишенбей жаткандар бар. Вирус менен иштеп жаткан дарыгер катары буга эмне дейт элеңиз? Ооруну жеңүүдө карантинди сактоо канчалык маанилүү? Эми оору тууралуу теледен, интернеттен Америкада, Кытайда, Испанияда абалгандай экени ачык айкын эле көрсөтүлүп жатат. Бул ооруну саясатташтыруунун кажети жок. Биздин элдин өзүнүн да кенебестик мүнөзү бар. Ооруну тоготпогондой мамиле кылып жатабыз. Биздин көрүнүктүү эле айрым саясатчыларыбыз бул оору жок деп айтканын көрүп жатабыз. Бул таптакыр туура эмес. COVID-19 илдетине чалдыккан бейтаптар бизде дарыланып жатат. Алар жөн эле ооруган жок. Илдети күчөп кеткен учурда айрымдары кан түкүрүп, кан кусуп кыйналып жатышат. Ачыгын айтсам, мындай учурда дарыгерлерге эле кыйын. Мен жалпы кыргыз элинен суранып кетет элем. Карантин бүтөрүнө аз эле калды. Эрежени сактап үйдө отурган 70% элге ыраазычылык билдирем. Дүйнө жүзүндө мамлекеттик деңгээлде телерадиодон, социалдык тармактардан үйдө болгула, колуңарды бат-баттан жуугула, бет кап тагынгыла деп тынбай айтып жатышат. Тилекке каршы жарандардын 30% түшүнбөй жатабы же кайдыгер мамилеби билбейм, бирок алар көчөдө бет капсыз жүрүшөт. Карантиндин эрежелерин так аткарбай жатышат. Биринчи кезекте өзүбүздүн ден соолугубузга коркунуч жаратуудабыз. Анан жакындарыбыздын ден соолугуна да коркунуч жаралууда. Ар бирибиз өзүбүздү, жакындарыбызды сыйлап үйдө отурушубуз керек. Эгер мындай кенебестик боло берсе, карантин дагы узартылышы мүмкүн. Кенебестик боло берсе, биз бул илдетти жеңе албай калабыз. Коронавирус Кыргызстанга келерин келди. Карантин бүтсө деле бул илдет кетпейт. Аны жугузуп албаш үчүн эми жарандар эмнелерге көңүл бурушу керек? Бул ПНК камтыган вирус, сасык тумоо сыяктуу вирус. Муну биз акырындык менен жеңсек болот. Бирок бир шарт менен гана. Эрежелер так аткарылса, эл көп чогулган жайларга барбай, аралыкты, өздүк гигиенаны сактасак, дайыма бет кап тагынып, колду бат-бат жууп турсак, бул ооруну жеңүүгө болот. Албетте, шаарда эл көп жашайт. Эл көп жашаган аймактарда вирустун өтө бат тарай турган коркунучу бар. Бирок айыл жергесинде жашагандарга да айтар элем, карантиндин бүтүшүнө аз эле калды. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, ишиңер жок болсо, көчөлөрдө чогулбай үйдө отурсаңар. Биздин айылда вирус жок, бет кап тагынбай эле койсок болот деп жүргөндөр бар. Бул туура эмес. Айыл жер
жерінде да башқалада же шаһарларда жашағандар қайтып жатады. Бір ел адам бүт айылға оору жүгізуші мүмкін. Ошон үчүн қайдыгер болбойлу. Ар бирибиз өзүбүздү, анан жаныбыздагы адамдарды сыйлашыбыз керек. Балким вирус сиздин организмиңизде байкоосуз өтүшү, белгилери такыр билинбеши мүмкін. Бирок сиздин үй-бүлө мүчөлөрүңүздүн же кошунаңыздын организми бул вирусту көтөрө албай калышы ыктымал. Ошондуктан беткап кийсеңиз, сиз биринчи кезекте өзүңүздүн анан жаныңыздагы адамдын ден соолугуна кам көргөн болосуз. Кокустан оору жугузуп алгандар эмне кылыш керек? Эгер оорунун белгилери башталып, тамак ооруп, жөтөлүп, дене табы көтөрүлсө, үй-бүлөлүк дарыгерлерге телефон чалып кайрылуу зарыл. Үйдөн чыкпаш керек. Кандай белгилер болуп жатканын дарыгерге так айтып берүү зарыл. Алар жөнөкөй оору же COVID-19 экенин аныктап, тактап, анан ошого жараша чара көрүшөт. Көп жарандар оорунун белгилери билинсе деле, кайдыгер мамиле кылып, же ким менен байланышта болгонун айтпай, вирусту үй-бүлө мүчөлөрүнө жугузуп, өзү да оор абалда бизге келип жатат. Эгер өпкөдө көзгөрү болуп, оору күчөп кетсе, ал адам өмүр бою оорулу болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан канчалык эрте кайрылса, оорунун башкаларга жугушу азаят жана бейтаптын өзүнүн бат айыгышына жеңил болот. Маегиңиз үчүн рахмат.